Нью ТВ телеканалынан Шекер Сатыбалдиева. Менин суроом УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев экөөңүздөрдүн мамилеңиздер боюнча болмокчу. Соңку учурда дейбизби, деги эле маалымат каражаттарында экөөңүздөрдүн мамилеңиздерди ыдырап кетиптир, ортосун кара мышык аралаптыр деген өңүттө байма бай жаңылыктар чыгып турат. Буга сиздин оюңуз кандай? Балким, мамилеңиздерди ачыктачу мезгил келгендир? Экөөбүздүн мамилебиз жапжакшынакай, эч качан бузулбайт. Биз башкалардай эмеспиз. 16 жылдан бери биз жакын таанышпыз. 2005-жылдан бери карай саясатта бирге келатабыз. Саясаттын ысыгына күйдүк, суугуна тоңдук, баспаган чокту да бастык, сууну да кечтик, баардык азаптарды да бирге тарттык, жыргалчылыкты да бирге көрдүк. Ошондуктан эч кандай мамилебиз бузулбайт, мындан ары дагы бузулбайт. Биринчи 100% кепилдикти Кудай гана берет, мен 99% кепилдикти мен берем сиздерге. Бузулбайт эч кандай. Бул ушак сөздөр. Албетте, баягы коомчулукта баягы экөөнү чабыштыра коеюн, анан ортодо мен бир пайда көрөйүн деген саясатчылар көп бизде. Аган дагы аракет кылышты барып: «Ой, сен бул жерде ГКНБнын башчысы болуп отура берсең, сен жок болуп кетесиң, эртең эл унутуп калат сени, сен барып туруп парламентке барып спикер боло калышың керек» деген күчтөр да чыкты. Жок, бирок биз андайга алдырган жокпуз аны, андай чагымчылдардын жетегине кетип калган жокпуз и кетпейбиз дагы мындан кийин.